Шрек кыргызча, жетинчи часть. Саройдун гана салкын тоосунан. Анда эмесе мен сени спасать эттим, жаным, жашыл казанбаш монстрдан. Эми экөөбүз үйлөнүш керекпиз, жаным, понимаешь? Любовь мынау, анау мынау болуп. Фу, блин, үйлөнөсүңбү мага, а? Ага, кыйратып. Эй, энеңди урайын, бул менин катыным, бар, өзүңө башка тап. Бул сен катыныңбы? Ага, лапша теппечи мага. Күйөөтөн карачы сен, черепашка ниндзянын папасы. Эй, а сен эмне, черепашка ниндзялардын тренерисиңби, я, крыса? Жок, жаным, мен крыса эмесмин, мен только PUBG'де крысамын. Ну что, жаным, үйлөнөсүңбү мага, я? Кыз узатууну баштайлы. Туурабы, жаным? Hayda cegele, ortamında haydi cegele, haydi cegele, haydi cegele. Мына сага. Кто легенда, кто чемпион, кто гангстер? Full gangster. Все, баарын айырып салдым. Кеттикпи? О, энеңди гана. Обязательно ыргыч керек беле? Кое тур, кое тур. Жаным, жакта эмне болуп кетти, я? А? Каякта? Жана ал жакта баарын түшүрүп салдың го, Джеки Чанды эле тарс этип. Каяктан үйрөндүң мынча чабышканды, я? Просто таластык боламын да, жиндешка. А биз кичинекей кезден бери таэквондого катышабыз. Так что ошо. О, Шрек көчөгө кирип кетиптир, ё-моё. Андай. О, энеңди гана. Блин, мен үчүн кирип кеткен окшойт көчүгүңө жаа, блин. Извини, Шрек. Эмне болду, я? Шректин көчүгүнө жаатыйып. Жатыйыптыр, жатырыптыр. Ай, энеңди гана. Ой, эшек, переживать этпейчи, айланайын. Садыр Короджоевич, мен үйгө барамбы же барбаймынбы, я? За что ыстык чалгыла, туугандар? Индиран эшек. Жаңжапчы, беш бармак кылтыр бышыр солекти. Эгерде жардам бергиң келип жатса, анда аптекадан алып келип бер Шрекке. Пипетка менен нафтизин. Пипетка менен нафтизин, аз хорошо, алып келип берем. Пипетка менен нафтизин, пипетка менен нафтизин. Кое тургула. А зачем силерге пипетка менен нафтизин, а? Керек, энең. Керекпи, керекпи? Анда давайте, мен кеттим. А эмнеге жөнөттүң эшекти пипетка менен нафтизинге, а? Аптекадан сатпайт аны чогуу. Ошондуктан ал издеп жүрөр, таппай кечке бизди. Кана, берчи. Ай, ай, эмне кылып атасың, энеңди урайын? Ке, бербейсиң, чыгарып салайын бат эле. Бол, кел. Ой, жок, жок, мен өзүм. Токто. Эй, кой тур, мен Кой тур, кыймылдабачы. Кой тур дедим тебе. Эй, Вообще-то колуң сасык экен, кой берчи. Просто мен коркуп атам. Эмне эле кылып атасың, я? Сен Шрексиңби же эркексиңби? Аптека жок го, энеңди урайын десем, Шрек, держись, Шрек, держись. Братуха, держись. Шрек, держись, брат. Болчу, ямая. Шашпагын, мен уже баланын башын көрүп жатам. Тушься, тушься. Кандайча турса? Блин, ё-моё. Эчтеке болгон жок, биз жөн эле чыгарып аттык ошону. Шрек, сен жөн эле айтып койсоң болмок, мен жага жага хочу, бар, кетип турчу, эшек деп. Кайсы жага жага, жинди болбочу, эшек. Мен даже ал жөнүндө ойлогон эмесмин. Но если честно, хотелось бы, конечно. Ау. О, базар жок, бул канбы? Же Шректин месячный? Мага баары бир бардыгына, анткени сен жанымда. Мага баары бир эмне болот, анткени сен жанымда. Эртеңки күндө эмне болот, мен билбеймин, бирок сен жок болсоң жанымда, мен билбеймин. Ошондуктан, жаным, калчы дагы бир мүнөт, дагы бир мүнөт. Саламатсыңар, достор, кандайсыңар? Эгерде озвучка жакса, чоң сураныч, лайк менен комментарий жазып коюңуздар жана каналга кошулуңуздар. Баарыңыздарга рахмат көңүл бурганыңыздарга. Анда эмесе, көрүшкөнгө чейин.